Так, урматтуу туугандар, Өзгөн районунун Кемпир Абад суу сактагычынын жээгинде, Кызыл Октябрь айылында мына элдик курултай башталып алдында турат. Мына желекти көрдүңүздөр. Мына ушу желек сайылган жер 900-горизонт экен. 900-горизонт. Суу ушул жерге толот экен. 900-горизонт мына. Суу ушул жерге чейин келет экен. 900-горизонт деп ушуну белгилеп коюшуптур. Ошондо ушуну элестетиңиздер, ушул жерге келгенде тетиги мына жерде мына көз жетпеген жерлер мына аябай көп жер. Мен гектарын даана билбейм. Ушул жердин баардыгын суу басат экен мына. Мына азыркы жаңы келишим боюнча 900-горизонтко түшүрдүк деген ушу горизонт, ошол уровень, ошол деңгээл ушул жер болот экен. Бирок бул жерде сүйлөгөндөр айтып атышат, ал жалган. Бул горизонтко чейин суу көтөрүлбөйт. Азыркылар жалган айтып атышат деп курултайга келгендер азыр сүйлөп атышат. Анан алардын дагы сөздөрүн мен сиздерге тааныштырам. Мына ушул жерлерде көрүнүп турган жерлердин баардыгы ошо азыр кыргыз айылдары экен. Мына көрдүңүздөр.